Бул видеодо биз Canon Pixma көп функционалдуу түзүлүшү жөнүндө сүйлөшөбүз. Дароо белгилеп кетким келет, бул принтер абдан жакшы заправкаланат жана ага сияны үзгүлтүксүз берүү тутумун орнотууга болот. Ишке киргизүүдөн мурун баардык ташуучу ленталарды алып салабыз, кубат берүүчү кабелди туташтырабыз жана күйгүзүүчү баскычты басабыз. Эми картридждерди даярдайбыз. Коргоочу пленкаларын сыйрып, капкагын ачып, ичине орнотобуз. USB кабелин туташтырып, текшерүү иретинде барак басып чыгарабыз. Кара ак сүрөттөрдү басып чыгаруу ылдамдыгы мүнөтүнө 8 баракты, ал эми түстүүлөрү 4 баракты түзөт. Азыр сиз кара ак басып чыгаруунун чыныгы ылдамдыгын көрүп жатасыз. Бюджеттик МФУ үчүн бул жаман эмес. Тапшырмаларды эң жакшы аткарат. Эми 10го 15 өлчөмүндөгү жылтырак фото кагазга бир нече сүрөт басып көрөлү. Басып чыгаруу сапаты абдан татыктуу. Суроолоруңуз калса, комментарийге жазыңыз. Сиздер менен Учитель Принтер болду. Көрүшкөнчө.